бүгін біздің Билим Плюс акселерациялық программасының малыматтық сессиясына қатталып кетіпсіздер. Мен атым Айдана, мен Пикош бизнес-инновациялар дөніктіру борборының программалар ойынша менеджерімен. Камерам жоқ болғанына кешірім сұрайым. Азыр мен кішіне интернетке байланышты, азыр жандырбай атам. Бұл жерде дағы біздің ошол кесіптестеріміз отырат. Антон Хаделка біздің программалардың менеджері Қырғызстан бойынша. Анан Алтынай біздің ошол Пик Бишкек борборунда жардамчыбыз. Бүгін ошол сіздер өзіңіздер қатталып кеткенде эле азыр Пикош борбору Билим Плюс деген программасына өтүнмөлөрдү кабыл алып жатат, өзіңіздер билгендей эле. Көрсөңүздөр керек, кимиңиздер уже өтүнмөлөрдү тапшырдыңыздар, кимиңиздер тапшыра элексиздер. Анан биздин бүгүн ушул жеке шарттар боюнча программабыздын эмнелер талаптары кандай, суроолоруңуздар болсо сиздерге ушул жооп берип кетели деген максат менен биз ушул маалыматтык сессияны бүгүн уюштуруп жатабыз. Ошондуктан суроолоруңуздар болсо тартынбай бериңиздер. Мен азыр ушул Билим Плюс программасы боюнча айтып кеткиче мен кичине ушул маалыматыбызды биздин борбор боюнча айтып кетмекчимин. Бул жерде биз ушул Пикош бизнес инновацияларды өнүктүрүү борбору бул ишкердикти жана инновацияларды өнүктүрүү программасынын алкагында ачылган борбор. Өзүңүздөр көргөндөй эле мындай бизде ушул 3 борборубуз бар Кыргызстан боюнча. Бул Бишкекте, Каракулдо жана Ошто. Биз ушул 3 борбор менен бүткүл Кыргызстанды камтып кетебиз. Себеби Ош борбору түштүк региондордун баарын камтып кетет. Бул Баткен, Жалал Абад жана Ош облустары. Бишкек болсо бизде Бишкек шаары, Чүй облусу жана Талас облустары. Анан Каракол, Ысык-Көл менен Нарын боюнча программаларды жүргүзүп келет. Өзү бул биздин программабыз ошол 2019 жылдын аягынан баштап аткарылып келет. Тагыраак айтканда биздин биринчи программаларыбыз ошол 2020 жылдын баштарында башталган. Биринчи борборубуз ошол Бишкек болчу. Анан Оштун борборун биз офлайн түрүндө ошол былтыр июнь айында ачканбыз. Караколду ошол декабрь айында ачтык. Пикоштун кызматтары дегеле өзү биз ушул ишкерлерге акселерация программаларын жүргүзүп турабыз. Акселерация дегенде бул ошол бизнес тармагындагы ишкерлер үчүн атайын окууларды өткөрүп, тренингтерди өткөрүп, ошол биздин окуулар кантип ошол бизнести өнүктүрүү керек, стратегиясын кантип жүргүзүү керек. Эгерде сизде бизнес идеяңыз болсо эле, анда ошону кантип ишке ашыруу керек деген окууларда. Бул программаларыбыз бизде 7-8 жумалык болуп өткөрүлөт. Анан бизде ошол ишкер кеңешчилер, бизнес устаттарыбыз бар. Бул жерде баягы программаны аяктаган биздин программаларыбыздын бүтүрүүчүлөрү биздин ошол насаатчылык, устатчылык программасына катышканга мүмкүнчүлүккө ээ болот. Алар болсо ошол өздөрү кеңешчилер менен ушул бизнес чатындагы эксперттер менен иштешип өздөрүн суроолорун берип ошол бизнестерин жакшыртып кете берет да биздин программаларды бүткөндөн кийин делечи. Ошондой эле бизде вебинарлар, окутуулар өткөрүлүп турат. Бул программалардын алкагында баягы жума сайын же эки жуманын биринде ушундай ошол тармактагы кызыктуу эксперттерди, бизнес тажрыйбасы чоң адамдарды чакырып, ошолор сиздер үчүн мындай кызыктуу темаларга өздөрүнүн жеке тажрыйбасы менен дагы бөлүшүп кетишет. Бул жерде ошондой эле эл аралык таанышуулар, байланыштар болот. Ал дегенде бул өзүңүздөр билгендей, бул биздин өзү ПИК программасы Улуу Британиянын өкмөтү менен каржыланып келет. Улуу Британиянын өкмөтү ошол биздин программаларыбыздын бар жок чыгымдарын камтып келет да. Ошондуктан биздин программаларыбыз акысыз.
сиздер үчүнчү, бирок ошол тренерлерге, жалпы эле ошол жумушчулардын айлык маянасын, ошол чыгымдардын баарысын ушул Улуу Британиянын өкмөтү каржылап келет. Онлайн окутуучу аспаптарыбыз бар. Ошол өзүңүздөр билгендей, бизде пандемия болду. Ошол биз программаларыбыз башталганда ошол пандемия убактысына туш болуп калдык. Ошол мезгилде биз ошол Zoom аркылуу жана эми ошо электрондук кандай аспаптар менен биз эффективдүү окууларды өткөрүшүбүз керек экенин иштеп, азыркы күнгө чейин ушул аспаптарды колдонуп келебиз. Онлайн окутуучу аспаптарыбыз бар болгондуктан биз ошол өлкөнүн биз Кыргызстанда 7 ошо дубалды камтып кетебиз да. Ошондой эле бизде инвесторлор, дөмөрчүлөр тармагы бар. Бул жөнүндө биз сиздерге кененирээк азыр айтабыз. Биздин программаларыбыз бул жеке ушул ПИКОШ борборунун программалары. Азыркы ушул Билим Плюс программасы бул 7-нчи программа болуп саналат. Бул эми башталат да. 7-нчи программабыз. Буга чейин биз ушул жаш ишкер программасын өткөрүп келдик. Мигрант ишкер программасын бир жолу өткөрдүк жана экинчи жолу азыр өткөрүп аяктап жатабыз буюрса. Ошондой эле бизнесиңди өстүр, бизнес айым, экспортко даярдык, тиги өнөр жайын колдоо программаларын дагы өткөрүп келдик. Азыр эми биз ушул көңүлүбүздү ушул билим берүү тармагында иш алып барган жеке ишкерлер үчүн атайын ушул программаны жарыяладык. Бул жерде программалар боюнча мен жалпы айтып кетсем, биз жөндөн жөн эле отуруп алып мындай эме кылбайбыз да, кандай программа кылалы, келгиле моундай программа кылалы деп ойлонуп айтыпчы. Бул жерде биз базарды изилдейбиз. Кечиресиздер, кимиңиздердин микрофонуңуздар жандырылып алып атат. Микрофонуңуздарды өчүрүп турасыздарбы? Айфон деп азыр кирген адам сураныч, аты жөнүңүздү толук мага айтып коюңуз, же жазып койсоңуз өзгөртүп. Айфон деп ат менен кирипсиз, мени угуп жатасызбы? Угутам, угутам азыр. Макул, рахмат. Мен айтып кете берейин анда сиздергечи. Бул жерде биз ошол базарды атайын изилдейбиз да, ошол программаны биринчи мындай жарыялагычандыкчы биз базарды изилдеп ошол интервьюларды өткөрөбүз. Жанагы теория ошол эмне дүйнө жүзүндө эмне болуп атат ошол боюнча да карап, мисалы ошол биз мигранттар менен иштейбиз, аял заттар, айымдар менен иштейбиз жана ошондой эле жаштар менен иштейбиз. Бул жерде баягы пандемиянын алкагында көп адамдар былтырлары кайтып келип атышты Кыргызстанга. Ошон үчүн биздин бул мигрант ишкер программабыз аябай жакшы ошол жардам берди. Биздин идеясы бар, ошол миграцияда жүрүп кайсы жөндөмдөрүн өркүндөтүп келишсе ошол боюнча Кыргызстанга келип бизнестерин ачып азыркы күндө ийгиликтүү иш алып барып жатышат. Азыр биз ушул билим берүү программасында биз да ушундай атайын изилдөөлөрдү жүргүзүп, Ош боюнча түштүк жергесинде деги эле ушуга суроо талап бар экенин таап чыктык да. Мен буга чейин айтып кеткендей, биздин вебинарларыбыз бар. Сиздердин араңыздарда мурда катышкандар болушу мүмкүн. Вебинар деп бул баягы мен буга чейин айткан ийгиликтүү ушул бир тармакта эксперттерди чакырып, сиздерге бир саат, бир жарым сааттык вебинарды өткөрүп беребиз да онлайнчы. Ошол адам өзүнүн жеке тажрыйбасы менен бөлүшүп, анан сиздерге мындай кеңештерин берип кетет же өзүнүн баягы кыйынчылыктарын айтып кетет, кайсы каталарды кылбаш керек ошол боюнча айтып кетет. Вебинарларыбыз бизде акысыз, анан биздин программалардын катышуучусу болбосоңуздар деле сиздер ошол каттала берсеңиздер болот. Бул вебинарларга катталып жазылып ошол онлайн биздин социалдык тармактарыбызда баракчаларыбызга бүт жарнамаларыбыз чыгат, постторубуз чыгат. Ошолорду карап, сизге ошол тема кызыктуу болсо кирип катталып, анан катышсаңыздар болот. Бул жерде бизде азыр мынау Манас Тасанов акыркы вебинар болгон. Бул биздин ушул мигрант ишкер программабыздын былтыркы программанын бүтүрүүчүсү ПИКОШ борборунун. Манас азыр ушул
химчистка ачып Бишкек шаарындачы өзү баткендик болот, азыр экинчисин ошол баткенге ачып атат, ийгиликке жетишип келатат. Бул өзү жалгыз эле эмес, ошол биздин азыркы күндө конок спикерлердин арасына уже биздин дагы бүтүрүүчүлөрүбүз кирип калды да. Биз ошол менен аябай сыймыктанабыз, себеби ошол биздин программаларыбыздын ошол таасири менен ушул нерселерге жетишип жатат деп ишенебиз. Ошондой эле эл аралык биз мындай иш чараларга да катышып кеткенге аракеттенебиз. Бул жерде мындай айта кетчү нерсе, бул азыр ишкердиктин дүйнөлүк чемпионаты өткөрүлүп жатат. Бул акыркы 3 жылдан бери биз ошол ПИКО борбору, өзү ПИК Кыргызстан катышат, баягы демөөрчүлөрдүн бири болуп быйыл дагы азыркы мезгилде биз ушул ишкердик дүйнөлүк чемпионаты боюнча иш чараларды жүргүзүп жатабыз. Techstars деп ошол Ош шаарында өткөн, бул жерде баягы азыр айымдар ушул программирование ушул жаатта аябай кызыгып жатышат, ошол боюнча дагы өткөрүлгөн программаларыбыз бар. Азыр эми мына Билим Плюс программасы боюнча айтып кете турган болсом, азыр сиздер көңүңүздөр эле кирип калдыңыздар. Эмне деген программа бул өзү? Бул акселерациялык программа, бул ушул билим берүү тармагында уже бизнести баштап иш алып барып жаткан ишкерлер үчүн. Биз ушулдун максатыбыз билим берүү тармагында ишкердик жөндөмдүүлүктөрдү өнүктүрөлү деген максатта баштадык. Бул 7 жумалык тынымсыз программа болот. Гибрид дегенде бул онлайн жана офлайн аралаш өткөрүлөт. Багы жума сайын жолугушуулар болуп турат да. Офлайн жанан кийин дагы кээ жолугушууларды биз онлайн өткөрүп турабыз. Бул программага өзү кимдер катыша алат? Мектепке чейинки билим берүү тармагы, булар бала бакча жана продленка деген дагы мектептер болот го. Башталгыч билим берүү тармагы, начальный класстары, анан мектептен сырткары өткөрүлгөн курстар, бул жерде баягы искусство курстары болушу мүмкүн, тил курстары болушу мүмкүн, сүрөт, кулинария курстары болушу мүмкүн, кандай гана мындай окутуу учу аспаптар болсо ошол ишкерлер бизге өтүнмө бере алат. Бул жерде өтүнмөнүн бизде шарттары бар. Сиздер ошол биздин өтүнмөлөрдүн шарттарына мындай кунт коюп угуп турсаңыздар жакшы болмок. Азыр бул жерде айта кетчү нерсе, кечиресиз, Алтынай скриншоты да можете тоже делать. Да, сделаю. Биздин шарттарыбыз бар. Бул биринчиден өтүнмөнү берүүчү адам Кыргызстандын жараны болуш керек. Экинчиден бул өз ишмердигин Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарында ишке ашырышуу керек. Себеби мен буга чейин айтып кеткендей, биздин ПИКОШ борборубуз түштүк облустарды камтып кетет. Анан ишкананын каттоосу болуш керек да. Бул жерде жеке ишкер жанагы юстициядан аласыздар го, ЖЧК багы же коомдук фонд болуш мүмкүн, коммерциялык иш жүргүзүүгө уруксаты бар бейөкмөт уюмдар болушу мүмкүн, жана ишкана билим берүү тармагында иш алып барышы керек. Баягы бул жерде сиздер суроо беришиңиздер дагы мүмкүн. Ишкана 12 айдан аз эмес иш алып барыш керек да, анан 2 адамдан кем эмес командасы бар болуш керек. Ошол 12 айдан бери мен иш алып барып жатам, бирок мен регистрациядан өтө элекмин, себеби мен курстарым мисалы онлайн дегендер дагы болушу мүмкүн да, сиздин араңыздардачы. Анда аларга деле биз уруксат беребиз, ошо өтүнмөңүздөрдү тапшырыңыздар депчи. Бирок бир шарт айтабыз, биз ошол биздин программанын алкагында сиз ошол каттоодон өтүшүңүз керек. Себеби бизде ошол каттоодон өтүүчү дагы процесстерин эмнелерди билиш керек боюнча бизде атайын тренерлерибиз дагы бар да. Ошол регистрация боюнчачы. Анан өтүнмөнүн ээси ишкананын негиздөөчүсү болуш керек же тең укуктуу уюштуруучусу болуш керек да. Себеби бул жерде баягы жөнөкөй эле жумушчу болсоңуздар, анда баягы директорыңыздар же ошол ким негиздөөчүсү болсо ошол адам катышса жакшы болот. Себеби бизде ошол адам баягы өзгөрүүлөрдү киргизе алат да бизнестечи, туура түшүнүңүздөр. А бирок сиздер ошол
кайра чогуу катышсаңыздар дагы болот. Мисалы сиздин компанияңыздын негиздөөчүсү кирип, анан сиз жөн эле жумушчу болсоңуз, анда экөөңүздөр чогуу катышабыз десеңиздер, анда деле болот. Программа жөнүндө дагы шарттарды айтып кетсем, бизде техникалык шарттар аябай маанилүү чоң нерсени ойнойт. Себеби ушул туруктуу интернет болуш керек биздечи катышуучуларыбыздын баарысында. Биз туруктуу интернет бар экенин, бары жок экенин биз ушул интервью убагында билебиз. Баягы зумга кире албай жатам, менин интернетим жакшы болбой жатат дегенде, анда интернетинин ылдамдыгы аз экен депчи. Бул жерде эмне үчүн биз буну талапка коебуз? Себеби мен буга чейин айткандай, программабыздын кээбирлери онлайн өткөрүлөт да, туурабы? Анан ошол мезгилде сиздер ошо толук кандуу катышып, кызыктырган суроолоруңуздарды берип, ошол программабызды программабыз боюнча бар жок маанилүү нерселерди үйрөнүп кетсин деген мааниде да. Анан кыргыз тилинде эркин сүйлөшүү абзел. Жумасына 10 саат убакыт бөлүүңүздөр керек. 10 саат эми 9 саат болушу мүмкүн. Себеби бизде программабызда модульдардан кийин баягы жеке консультациялар дагы өткөрүлүп турат да жума сайынча. Мен бул жөнүндө азыр дагы токтоп айтып кетем кийинки слайддачы. Zoom, Microsoft Word, Excel жана PowerPoint программаларында сиздер эркин иштешиңиздер керек. Zoom аркылуу бизде онлайн болгондо жолугушууларыбыз Zoom'дан болот. Excel боюнча сиздер баягы финансылык каражат, финансылык башкаруу деген сабактарыбызды өткөндө биздин консультанттар, тренерлерибиз жекече сиздер менен ошо Excelде иштешип, бизнесиңиздерде баягы суроолорду, эсептерди чыгарып беришет да. Түшүндүрүпчү. PowerPoint дегенде сиздер ушул презентация кылып, демо күнгө катышып, бул баягы демо күн программанын акыркы күнү сиз өзүңүздүн бизнесиңизди презентациялап 3 мүнөттө айтып кетесиз да. Ошого сиз презентация даярдаганга мындай мүмкүнчүлүгүңүз болуш керек. PowerPointту иштегенди билип, компьютериңиз болуш керек же ноутбугуңуз болуш керек. Google Mail деп, Gmail деп айтып атабыз да бул жердечи. Себеби бизде Google Classroom бар. Балким сиздер баягы билим тармагында иш алып барган үчүн бул платформалар менен сиздер уже таанышсыздар. Себеби Classroom'го баягы биздин сабактарыбыздын баары жүктөлөт да. Анан ошол Google Classroom'го кириш үчүн сиздерде Google Mail болуш керек. Баягы электрондук дарегиңиздерчи. Баягы mail.ru эмес, list.ru эмес, .gmail, только gmail.com болуш керек. Pickmail бул өзүбүздүн платформа, биздин ушул Pick борборлорубуздун алкагында. Муну биз сиздер программага өтүп калсаңыздар, өзүбүз ошол ориентация күндө биринчи күнү түшүндүрүп, регистрациядан өткөрүп беребиз. Ошондой эле ошол WhatsApp тобу ачылат, ошол жака дагы биз өзүбүз чогуу сиздер менен катышып, маалыматтарды берип турабыз. Сиздер дагы суроолоруңуздарды жазып турсаңыздар болот. Программанын методикасы боюнча мен токтоп айтып кетсем, бизде дүйшөмбү, баягы мен айттым го, 10 саат убактыңыздарды бөлүшүңүздөр керек депчи. Дүйшөмбү күнү бизде модуль болот да. Мисалы, бизнес стратегияны өнүктүрүү деген модуль. Ал ошол понедельник күнү болот, саат там мисалы 4-төн 6-га чейин. Буга чейин биздин программаларыбыздын баарысы эле 4-төн 6-га чейин өткөрүлүп келди. Себеби биз баягы сурамжылоо жүргүзгөндө катышуучуларыбыз үчүн ошол эң ыңгайлуу саат болчу да. Именно ошол модульчу. Модуль ошол саат 4-төн 6-га чейин катышасыз 2 саат. Дүйшөмбү күнү, шейшемби күнү бизде модульдун ошол бүтүрүлбөй калса ошонун дагы уландысы болушу мүмкүн, же вебинар болот. Баягы биз конок спикерлерди чакырып сиздер үчүн. Ал дагы ошол түштөн кийин болот. Баягы көбүнчө биздин ишкерлерибиз колдору бош эмес, ошолордун дагы саатына карап биз коебуз да. Анан шаршемби жана бейшемби күндөрү бизде ошол коуч агайлар менен, коуч агайлар дегенде бул тренер консультанттарыбыз менен баарлашуулар өткөрүлөт. Индивидуально бул жерде жеке өткөрүлөт да. Баягы сиз бул жерде өзүңүзгө ыңгайлуу убакытты айтсаңыз болот. Мисалы, мен там 10-дон 11-ге чейин бошмун деп айтсаңыз, анан биз ошого карап расписание жасап коебуз да. Анан ошол тренер коучтарда сиздердин расписанияңыздар болот. Ошол менен бирден сиздер 1 сааттан, балким же 45 мүнөттөн, же андан көбүрөөк убакыт керек десеңиздер, андан көбүрөөк убакыт бөлүп, ошол өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды берип, мен ошол эми
маркетинг боюнча модуль сабактарын өттүм, бирок мындай суроолорум калды да, мен муну билбей калдым, же дагы ошол инструментти мен кантип аспапты ишке ашырайын, мага айтып бергилечи деп мындай суроолоруңуздарды берип кенен сүйлөшө алабыз да биздин тренерлер менен. Жума күндөрү бизде пич презентацияны даярдоого арналган күндөр болот. Бул жерде баягы сиздер өзүңүздөрдүн буга чейин айткандай эле мен презентацияңыздарды баштап ошол суроолоруңуздарды берип, бул жерде мен өзүм сиздер менен иштешем, жана ошондой эле биздин тренерлерибиз дагы иштешет. Өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды берип үйрөнүп кетсеңиздер болот. Анан аягында бизде ушул демо күн болот. Демо күндө ошол сиздер өзүңүздөрдүн бизнес презентацияңыздарды, өзүңүздөрдүн ишкерлүгүңүздөр жөнүндө ошол билим берүү тармагындагы мектеп, бала бакча же курстар боюнча бизнесиңиз жөнүндө биздин демөөрчүлөргө, инвесторлорго презентация алып кетесиздер 3 мүнөттүн арасында. Анан кийин 2 мүнөт суроо жоопко берилет. Сиздер ушул демо күнгө жетиш үчүн могул дүйшөмбү күндөн жума күндөргө чейин ушул 6-7 жуманын алкагында биздин сабактарды калтырбай катышыңыздар керек да. Анан баягы үй тапшырмалары болот, кээдечи үй тапшырмалары өзүңүздүн бизнестериңиздердин же жөнүндө болот да. Ошол бизнесиңиздин бизнес моделин иштеп келиңиз, баягы модульдан кийин биздин тренерлер бериши мүмкүн. Анан сиз аны ойлонуп мынтип отуруп иштешип ошол суроолоруңуздарды баягы эмнени түшүнбөй калсаңыз, келип ошол шаршемби жана бейшемби күндөрү биздин консультанттарына суроо берип ошо биле аласыз да. Ошого демо күнгө жетиш үчүн мына күндөрдү калтырбай активдүү катышып кетишиңиздер керек. Бул программанын түзүлүшү боюнча биз азыр ошо модульдарды карап, буга чейин мен баягы интервьюларды жүргүзүп, ошол базарды изилдеп деп айттым го, кандай ошол темалар сиздер үчүн маанилүү ошол билим тармагында. Биз ушул модульдарды иштеп чыктык да. Модуль бул бизнестин стратегиясын түзүү, маркетинг жана сатуулар боюнча, санариптик маркетинг, бул жана цифровой маркетинг да. Команда менен иштөө, кадрлар маселеси бизде ошол тилекке каршы чоң эме экен бизде ушул билим берүү тармагында. Анан 5-нчи модулубуз бизде каржылык башкаруу боюнча болот. Ошол боюнча дагы суроолор көп болот экен. Баягы электрондук салык тапшыруу азыр баягы өзгөрүлүп эле жатпайбы, анан деги эле салык кодекси өзгөрүлдү, анан ошону мен түшүнбөй атам деген адамдар болсо, бул жерде сиздер өзүңүздөрдүн бухгалтерлериңиздерди дагы алып келсеңиздер болот да биздин сабакачы. Анан ошол ишмердикти каттоо, балким баягы араңыздарда мен буга чейин айткандай, мен бир жылдан бери иштейм, бирок каттоодон өтө элекмин, себеби жакшы түшүнбөй атам дегениңизде, биз ушул жерде атайын тренингди уюштуруп койдук да. 6-нчы бул каражат тартуу жолдору, баягы грант, инвестиция боюнча кайсы жактан ала аласыздар, ошол боюнча сиздер дагы үйрөнүп кетсеңиздер болот бул жерде. Күтүлүүчү натыйжаларыбыз бизде баягы үй тапшырманы аткаруу деп айттым мен. Формаларды толтуруу дегенде биз баягы сиздерден суранып кетебиз да, тренерлерди эме баа берип коюңуздар, ошол кандай жакшы өттү, жакшы өткөн жокпу депчи. Сиздердин ошо катышууңуздар 75% төмөн болсо, анда биз программадан чыгарууга керек болот да, себеби биз ошол сиздерди толук кандуу билим алып колдонсун деп максат коебуз. Анан биздин өтүнмөлөр азыр 8-августка чейин кабыл алынат. 8-августка чейин кабыл алынат. Биздин ошол социалдык баракчаларыбызда, мисалы Facebook'та Пик Кыргызстан, Пик Кыргызстан деп издесеңиздер чыгат. Пик Киджи деп биздин Instagram баракчабыздан карасаңыздар чыгат. Telegram'да дагы барбыз, Пик Киджи деп ошол өтүнмөлөрдү толтурсаңыздар болот. Кимге өтүнмөнүн шилтемеси керек болсо мага жазып коюңуздар. Мол номер боюнча мен сиздерге ссылканы жөнөтүп коем. Өтүнмөлөр 8-августка чейин кабыл алынат. Анан бул жерде айта кетчү нерсе дагы, өтүнмөлөрдү кабыл алып бүткөндөн кийин биз 8-августтан баштап атайын мындай комитет болот да, тандап алганчы отборочный комитет. Анан ошолор бизди карап, ар бир баягы өтүнмөнү текшерип,
биздин эреже шарттарыбызга дал келеби же келбейби баа беришет. Анан ошол биринчи этаптан өткөндөрдү, катышуучуларыбызды экинчи этапка өткөрүп интервьюга чакырабыз. Интервью болот. Интервьюну биз сиздер менен өзүбүз баягы сүйлөшүп саатыбызды карап ошо айтабыз да. Анан интервьюда дагы биз баягы кызыктырган бизди суроолорду берип кетебиз. Балким баягы өтүнмөнү сиздер толук толтурбай койгонсуздар. Бул жерде мен чоң мындай эме бермек мен кеңеше өтүнмөнү көңүл коюп толук толтуруңуздар. Себеби бир эле сүйлөм менен же эки сөздү эле жазып койгонуңуздар. Себеби бул сиздерди кийинки этапка өткөрбөй коет да. Ошол жакшы толтурбай койсоңуздарчы өтүнмөнү. Ошого баягы маани берип, кунт коюп, убактыңыздар кенен мезгилде отуруп, ар бир суроого мындай мааниңиз кантип түшүнүп жооп бергенге аракет кылыңыздар. Сиздер канча ошол толук жазып бизге маалыматты туура берсеңиздер, ошончо өзүңүздөрдүн биздин программага өтүүгө шансыңыздарды жогорулатасыздар деп айтып коеюн. Анан интервьюга өткөн адамдарды биз чакырып, интервьюдан дагы дальше өтсө дагы биз үчүнчү этапта биз баягы документтериңиздерди проверка кылабыз. Паспорттарыңыздарды баягы негиздөөчүсүмүн деп айтып жатсаңыз, анан регистрациябыз бар, каттоодон өткөнбүз, мен баягы жеке ишкермин десеңиздер, ошол боюнча баягы билбейм көлүктөр болушу мүмкүн, ошолорду сурайбыз копияларын, анан каттап кетебиз сиздердичи. Ошол убактыңыздарды бөлө алышыңыздар керек. Бизде ошол саат где-то 8-9 саат деп айтмакмын мен жумасыначы. Анан ошол биздин программаларды ийгиликтүү өтүп, акырына чейин жеткениңизде демо күндө бизде атайын сертификат берилет. Сертификат эми бул сиздер үчүн жетишкендик деп ойлойм. Өзү сиздердин атыңыздарга же ошол эмеңиздин бизнесиңиздин атына дагы сертификат берилет. Анан баягы биздин демо күндө башка өнөктөштөрүбүз келет, эл аралык уюмдардын дагы мүчөлөрү келет. Алар инвесторлор келип мындай бизнесиңиздер сиздердики кызыктырып ушундай жагып калса, балким ошол жерден сиздер инвестор дагы таба алышыңыздар мүмкүн да. Бул нерсе дагы биздин тажрыйбада бар. Анан башка эл аралык уюмдарда балким ошол башка мүмкүнчүлүктөр бар, грантка ээ боло турганчы. Анда ошолор боюнча дагы маалыматтарды алып кете аласыздар да бизденчи. Ошондой анан дагы биз атайын ошол банктар менен дагы иштешебиз. Кыргызстанда баягы азыр 5% кредит деп дагы айтылып атат. Ошол эме финанс министрлиги тарабынанчы. Анан ошол боюнча да биз атайын конокторду чакырабыз. Азыр келиңиздер, мен суроолоруңуздар болсо айтып кетиңиздер. Эже, саламатсызбы? Чоң рахмат. Анан мына каттоо боюнча кантип маалымат алсам болот? Каттоо боюнча баягы ишкердигиңизди каттагангабы, э? Ооба. Мен буга чейин айтып кеткендей эле сиз эме кылышыңыз керек да, биздин программага катышканда атайын буга модуль болот, эже. Сиз ушул билим берүү тармагында иш алып барасызбы? Ооба, мен онлайн, офлайн бир окуу борбордун астында иш алып барам да. Анан мен жекече өзүм катталып, өзүм деле иш алып барсам, мисалы каражаттын баардыгы өзүмдө калат да, ошон үчүн ушул каттоо маселесин жакшы түшүнбөй ошол жаатта маалымат алсам. Бул жерде ошол каттоо боюнча сиз сурооңузду ошол модульда бере аласыз да. Сиз ушул билим берүү тармагында иш алып барсаңыз, биздин өтүнмөнү толтурдуңузбу же толтура элексизби? Толтургам, ошол окуу борбордун астында толтургам да. Макул, макул. Ошол өтүнмөңүз өтүп калса интервьюгачы, кийин сабактарга дагы катышып программаңызга жекелеп өтсөңүз, анда ошол жактан биздин тренерлер менен иштеп суроолоруңуздарды берип жакшы ошо каттоо боюнча дагы билип аласыз да. Чоң рахмат. Ага чейин ушул окуу борбор менен катыша берем, э? Ооба, ооба. Дагы суроолоруңуздар барбы? Урматтуу катышуучулар, жазып эле же жазып атат чатка. Микрофонуңуздарды жандырып сурооңуздарды берсеңиздер дагы болот, же чатка жазып койсоңуздар болот.
Так, макул күтөбүз. Кал, так, мен башталгыч класс мугалими болом, кандай бизнес дейт. Сиз өзүңүз негиздөөчүсү эмессизби ошол бизнесиңизден? Айканыш эже. Жок дейт. Бул жерде баягы бизнестин негиздөөчүлөрү катыша алат да, а сиз мугалим болуп мектепте иштейсизби? Микрофонуңузду жандырып жооп берип кетсеңиз деле болот, айканышчы. Ооба, мектепте иштейм дейт. Анда бул программага катыша албай калсызбы? Жеке ишкерлер үчүн да бул программачы. Жазгуля же жазып кеттир. Саламатчылык. Оо. Мен Дилфуза, менде да дагы суроо болуп атат. Мен дагы окуу борбордун алдында мугалиммин да. Ошондо мен жетекчи менен чогуу окуусам. Андан ары жекече ачканга жардам бересиздер да? Аны азыр биздин ушул кесиптештен сурап кетели. Азыр мен сиздин сурооңузду коюп турайын э. Бир мүнөт көчү. Да, бир суроо. Регистрациядан кайра өтөбүзбү биз? Жана эмелерди толтурганга Google форманы. Же ошол толтурган боюнча эле калатпы? Ооба, ушул суроону мен да берейин дегем. Себеби биз эмне дейсиз? Мен да ушул суроону берейин дегем. Ага. Форманы, Google форманы кайра толтурабызбы башынан биз? Азыр ошону сурайлы. Эми биздин коллегабыз дагы отурат. Азыр мен сурооңуздарды орусча берип кетейин. Биринчи мен чаттагы суроолорду көрөлүчү. Саламатсыздарбы, өзүңүздөр бул программага грант камтыган эмессиздерби дейт жазгүлүжү. Тилекке каршы бизде ушул финансы компоненти каралган эмес. Сиздер үчүн биздин программабыз акысыз. Бирок акырында сиздер грант именно бизден, ушул Британия өкмөтүнөн же пиктен грант финансы жок да. Бирок биз сиздерди ошол мен айтып кеткендей өнөктөштөрүбүз бар. Ошолор аркылуу бизде бүтүрүүчүлөрүбүз гранттарды алып келишет же инвестицияларды алып дагы келишкен. Буга чейин ошол биздин мигрант ишкер программасынын бүтүрүүчүлөрү дагы биздин өнөктөштөр менен чогуу иштешип, биз чогуу ошол программаны алып барып, алар ар бири 5000 доллардан грант алышкан оборудование кылыпчы. Бирок ошол грантка ээ болуш үчүн биздин сабактарга жакшы катышып активдүү калтырбай катышсаңыздар, анан кийин биз сиздердин да рекомендация кылып анан чыгарып эмет алабыз да. Так, Дазгулеже, сурооңузга жооп бердим деп деген үмүттөмүн. Паспорт жана мекеменин документтерин жеке интервьюда сурайсыздарбы дейт. Ооба, Нараже, сиз ошо интервьюдан дальше өтүп калсаңыз, паспортуңузду жөнөтүңүз, мекеменин документтерин жөнөтүңүз деп айтабыз. Ооба. Рахмат. Анда чатта пока суроолор жок. Келиңиздер, мен анда Антон. Саламатсызбы. Мен дагы бир суроолорум бар эле сизге. Суроону берейин, жооп алайын канаттанып. Мен дагы бул жерде эжекелер суроо берип өткөндөй билим тармагында иштеп жатамын, мектепте мамлекеттик уюмдо иштеп жатамын. Бирок менин пландарым бар, өзүм жекече курс ачып, ал жерде балдарды окуткум келет. Балдардагы мындай талап бар да, ата эне балдар тарабынан бар. Бирок финансга барып такалат, баягы лицензия, уруксат дегендей. Ошолорду кантип алышты, жолдорун билбегениме байланыштуу тоскоол болуп, менде токтоп турат да. Анан былтыр бир кесиптешим англис тилин ачып, мектептен кетип, анан англис тилин курс ачып, өзү иштеп жүрүп, анан жакын арада жолуп калдым, банкта жолуктурдум, анан вайбуй дейт да ханыма, ачканга карагандай аны мындай сактап алыш, анан налог төлөш, аны жабыш өтө катуу баш ооруу экен, көп эле чуркайт экенсиң, ушуну жабайын, токтотоюн деп чуркап жүрөм деп ушул таанышым ушинтип айтты элечи. Ошол мен дагы сиздерге жазганыма кайрылганымдын себеби дагы ошондой,
көптен бері қиялданам, планым бар, емі мындай. Өткім келеді өзім жетекші болып, өзім ашып, өзім сияқты күшті немелерді, мұғалімдерді тартып, балдарға білім бергім, қошымша білім бергім келеді, бірақ қандай тос қолдарға түш келем, қандай олы деп, біраз неме мындай. Малыма жоқ болғандан ойланым да. Рахмат жоң сұрауыңызға, ханым аже. Бұл сұрау сізге емес, дегеле ұшыл дағы азырқы башқа қатысушыларға дағы беріп кетейін. Сіздер мектепте іштесеңіздер азыр сабақ беріп че. Бізден программаға қантып қатысарсыздар. Ұшыл уақытыңыздар болу, бағы сабақтарда сіздерді атайын расписание ұлып, та графиңіздері саат 8-ден дамғаншаға чейін деп, бізде бағы қатысушылар болып, біздің программаға қатыша аласыздар ғой, уақытыңыздарды бөліп. Ола, уақыттан көйгөй жоқ, анткені уақыт бар. Анан мектебіз, мысалы, өзімдің мектебіздағы бір сменалы сағат, бір жарымда сақтар аяқтай, түштен кейін бош елеймін, балдардағы түштен кейін бош, түштен кейін қошымша немелерге қатышырса, кенгірі шарт барда. Түшінікті. Жақшыкен, біз өзі... Аз ле саат мен мектепте іштейбіз, аннан көп уақыт өзі шол оқу бір бірді, да? Жақшы. Аха. Бұл жерде азыр мен айтып кетші нәрсе. Антон, ты здесь? Да, здесь. Да, здесь, мне кажется... Твоя вовлеченность нужна, чуть-чуть вопросы возникают. Наши участники... Был Антон Хаделками, Бугачейн, Айтпкеттим, Стерге. Бізден ұшыл продуктарды өніктіру бойынша менеджер Пик Қырғызстанда мен кесіптешім. Антон, здесь такая вот... Ну, не проблема, а вот ситуация, да, что есть учителя, которые работают в школах, и они планируют, да, открыть, то есть у них есть вот в планах открыть свой бизнес именно в секторе образования. Есть те, кто работают в других центрах, то есть самый бизнес, да, и они тоже сами хотят открыть. И поэтому такой вопрос от них. Могут ли они участвовать, если вместе, например, с учредителями вот этих курсов, да, но при этом они будут от имени этих же курсов участвовать по нашим правилам, правильно? Вот. И поэтому у нас же акселерационная программа, то есть для существующих бизнесов в этой сфере. Поэтому как ты думаешь, как можно нам ответить? Да, так, уважаемые участники, сегодня спасибо большое за ваши вопросы. Да, данная программа, я думаю, как уже Айдана вам объяснила, проводится для уже существующих или на данный момент действующих учреждений в образовательном секторе разных. Поэтому мы предпочитаем, чтобы все, кто подает заявку, уже как-то работало, да, уже у них были какие-то там хотя бы несколько учеников или те, кто посещает их курсы, другие виды занятий. Так нам... И если вот... Мы предпочитаем, да, чтобы мы сейчас на данном этапе работали уже с действующими предприятиями. Если вы, например, видите то, что вы являетесь учителем какого-то учреждения, школы или курса, и хотели бы принять участие, то есть два такие пути основные. Если вы хотите все эти знания получить в рамках той организации, где сейчас работаете, то можете, в принципе, согласовать с руководителем этой организации или основателем этой организации, чтобы вы сами проходили эту программу. Если вы видите то, что вы хотите самостоятельно, да, проходить, уже не учитывая организацию, в которой на данный момент работаете, то, я думаю, вы можете подать заявку, но в заявке тогда нужно указать, да, ваш опыт, да, сколько лет вы уже работаете и так далее. Если у вас дополнительные группы, кроме тех, которые там в основной школе, в которой работаете, учатся, если как-то так и дополнительные занятия проводите уже, да, вне той основной деятельности, то тоже можете показать, да, чтобы мы видели, что у вас есть, грубо говоря, такой спрос на ваши услуги, да, вот, можем так ответить,
Но, говорю, данная программа, она больше создана для тех, кто уже действует, да, у которых уже есть там некоторые, уже свои продукты и услуги, есть свои там постоянные ученики или слушатели, есть уже своя какая-то информация про какую-то финансовую, да, часть, у вас есть какие-то доходы и так далее, с которыми можем дальше работать. У вас есть или будет готова, да, какая-то, маркетинг или коммуникация, да, как вы хотите вести продвижение вашей школы или курсов. И почему мы все требуем? Потому что, в принципе, основной костяк этой программы это будут как раз уже действующие организации, от которых мы хотим, и наши тренеры будут с ними работать так, чтобы они уже в рамках программы это все внедряли. Да? Там все по тем темам, которые вам Айдана презентовала, да, на презентации до этого. Мы хотим, чтобы уже сразу в рамках программы вы могли, например, тоже, что касается там коммуникации, внедрять данные социальные сети, менять свою коммуникацию в социальных сетях, или чтобы вы могли сразу там рассматривать свою финансовую модель, да, готовиться к привлечению каких-то инвестирования или кредитирования или получения гранта и так далее. И для этого у вас уже должны быть определенные там документы на руках, цифры или какая-то отчетность и так далее. Да, он сейчас у вас могут быть в базовом таком варианте, да, очень простом, но вот как раз наш тренер будет работать с вами на том, чтобы все это как-то привести в порядок, улучшить, упорядочить и так далее. Поэтому вот предпочитаем то, чтобы вы участвовали уже действующей организацией, и если у вас организации нет, как такой зарегистрированной и так далее, то хотя бы укажите в заявке ваш опыт, да, работы, количество там учеников, которые у вас есть и так далее. А если вы хотите получить знания и не против участвовать в организации, в которой вы в данный момент работаете, то договоритесь, например, с тем же руководителем вашей организации, чтобы вы участвовали вместе. Но если вы договоритесь с руководителем вашей организации, то для нас внутренне, да, для организаторов всего этого процесса, ключевым участником всегда является самое предприятие. Да, поэтому, если вы укажете там, что вот я от такой школы или от определенных курсов, то мы будем учитывать или рассматривать участие именно этих курсов. Конечно, вы с вами, да, но именно эту организацию будем развивать. Вот, я надеюсь, я знаю, что ответ получился немножко такой сложноватый, но, в принципе, Айдана, если можно как-то упростить мой ответ, пожалуйста, помоги. Хорошо, спасибо большое, Антон. Сіздерге қырғызша әлі түшіндіріп кетейін. Антон айтқандай еле, біз баяғы уже ұшыл тармақта еш алпарып жатқан бизнестерменен іштешкенге ұшыл программаны жарияладық. Анан бұл жерде сіздер ұшыл мектепте іштейін десеңіздер, мысалы, мектептен сұртқары, хотя бы өзіңіздер бар, репетитор сағылып, 2-3 сағатын дағы сауақтарды бәлкім өтөстері, анда дағы берсеңіздер болып, планымда баруға өтем ачам деп, жанан өзіңіздердің ошол бағы жеке курстарым бар деп айтпайсыздар, ошол курстың алқағында мен берсем болобу деп Нұргүле же Дильфуза же сұрау берді ғой. Сіздерге эми жооп ошол өзіңіздердің жетекчиңіздерменен же негиздөөчүлөрменен сүйлөшүп, мен ушул сабакка катыш эрейин өзүм эле деп сүйлөшсөңүздөр болот, баягы алардан макулчулугун алып же анан өзүңүздөр катышып үйрөнсөңүздөр болот деп Антон айтып кетти. Анан бул жерде баягы биздин тренерлер менен ушул каттоодон кантип өтүш керек деген боюнча дагы ушул иштешиш үчүн сиздерде хотя бы мындай 2-3 окуучу болуш керек да, мындай ушул бизнесимди мен жылдырып кетем алдыга деген максаттачы. Уланбек мырза, колуңузду көтөрүп атасыз, сурооңузду берип кирип кетсеңиз болот. Уланбек мырза, жакшы болуп айтасыз сиз, эми аябай звук аз болуп атат. Кичине звугуңузду көтөрүп койсоңуз. О, о. Мен атым Улан, Баткен Лейлек районына болам. Мен негізгі сұрауым, көбінесе қатысушылар оқып, менде қатысуым жоқ. Патентмен, қатысудан өтіп, патентмен іш алып барған тетіктер қатары өтінімді жасақ бола ошанда.
Патентиңиз бар бе? Жок, ошо таптоодон өтүп патент алып. Мен мурда матнан сураганда репетитор катары патент бар деп. Болот, ооба, сизде ошол бирок бизнесиңиз ушул билим берүү тармагында өткөрүлүп келет, э? Менки негизи жеке китепкана. Анын негизинде үйрөнүү Ошо биздин программага катышкыча же биздин программабыздын алкагында сиз ошол каттоодон өтүшүңүз керек да. Обязательночу. Бул жерде мен сиздерге түшүндүрүп кетейин, неге бизге баягы каттоодон өтүү зарыл, э, маанилүү себеби. Сиздер каттоодон өткөндөн кийин баягы толук кандуу ошо ишкердикти Кыргызстанда жүргүзүп атам деген боюнча отчеттуулукту тапшырып турасыздар, э, салык кодексы боюнча. Анан сиздер баягы жумуш орундарындагы пайда кыласыздар да эмелерге, жеке ишкерлер катары жумуш орундарын пайда кылып биздин экономиканыга салым кошосуздар. А биздин ушул ишкердикти жана инновацияларды өнүктүрүү программасынын максаты, ушул максаттардын бири ушул баягы экономиканы көтөрүү, жумуш орундарын көбөйтүү болуп саналат да биздин ушул бүтүрүүчүлөрүбүз аркылуучу. Айдан айым биз каттоодон осо деп өткөнбүз, кыргызчасы кандай болуп калат дейт. ЖЧК болот, жоопкерчилиги чектелген коом депчи осо. Ошо Улан мырза, мен сизге сурооңузга жооп бере алдымбы? Толугу эмес, бирок түшүнүктүү болду. Сиз бериңиз, өтүнмөңүздү бере бериңиз. Өтүнмөнү биз каттоодон өттүк го, ошого айтып аткан, мен мисалы өтпөгөн себеби имаратым бүтө элек. Бирок толук бүтө элек имаратта балдар проектканы деп суранган үчүн өтүп атам. Ал катышуу имарат болуп экспертизадан өтүп анан каттоодон. Түшүнүктүү. Өзү каттоодон өтүп койгондар сиздер үчүн бул жакшы эле болуп саналат да. Регистрация баягы бүт документтериңиздер болсо, мисалы биз болбосок башка программа келип, бизде грант бар, мисалы ушул билим берүү секторуна мынчалык грант бар деп айтып, бирок ошолордун талаптарынын бири ушул каттооңуздар болуш керек деп ал талапты коюшат биздин башка эл аралык уюмдарыбызчы. Биз иштешип билип келебиз да, анан ошол мезгилде ии деп чуркап калбайбы? Бизде бир күндө эле бүтүп кала турган жумуш эмес го булчу каттоодон өтүш. Ошол жерде баягы колуңуздардан мүмкүнчүлүктү чыгарып калбаңыздар деген максатта дагы айтып келебиз да. Так, өтүнмөнүн ссылкасын жөнөтүңүз личкага сураныч деп жазыпсыздар. Мен азыр ушул жерге эле жөнөтүп коем. Улан мырза, сиз мындай кичине үзүлүп болуп атасыз да, интернетиңиз начарыраак окшойт. Сурооңуздар барбы? Улан мырза, сиз микрофонуңузду өчүрүп койдуңуз. Аябай эме болуп атат. Жакшы угулбай атат да. Биздин бүгүнкү бул маалыматтык сессиябыз жазылып жатат, запись болупчу. Муну биз өзүбүздүн ушул социалдык тармактарга YouTube каналыбыз бар. Пик Кыргызстан деп биздин YouTube каналыбыздын дагы башка вебинарларды көрсөңүздөр болот, буга чейин болуп келген. Ошол жака жүктөлөт видео запись вот ушул сессиянынкычы. Жана ошондой эле 4 августтагы саат 4:00 ушундай маалыматтык сессия болот. Бирок сиздер ии мен ошол укпай калдым, жакшы түшүнбөй калдым, кеч кирип калдым дегениңиздер болсоңуздар, ушул 4 августтун 2-нчи маалыматтык сессиясына катталып койсоңуздар болот. Биздин социалдык тармактарда жазылуу. Мен азыр сиздерге толук могул жерден жөнөтүп коем эмелердичи, ссылка шилтемелерди. Анан дагы ошол араңыздарда тааныштарыңыздар болсо, өзүңүздөр аркылуу маалыматты таратсаңыздар дагы болот.
багы сиздер балким чогу катышып каласыздар. Анан бизде багы буга чейин суроо болуп кетти го, өзүңүздөр багы финансы грант бербейсиздерби деген боюнча. Мен дагы айта кетчү нерсе, биздин өнөктөшүбүз мисалы вот Accelerate Prosperity жөнүндө угуп келсеңиздер керек. А бизде мындай макулдашуу бар да арабыздачы, биздин бүтүрүүчүлөрүбүз ошолордун программасына мисалы сразу демо күнгө катыша алат. Аларда сиздер окуп отурбай эле жөн эле сразу катышсаңыздар болот. Программасына демо күнгөчү, демо Accelerate Prosperity инвестиция берет. Ушул билим берүү тармагында дагы алар программаларды алып барып келишет. Буга чейин дагы алып барып келишкен. Ошого сиздер үчүн бул маалымат. Анан мынау эмени өтүнмөнүн ссылкасын жөнөттүм. Чатты ачып азыр алып алсаңыздар болот өтүнмөнүн ссылкасы. Жана ошондой эле экинчи маалыматтык сессияга да катышам. Не обязательно катышыш сиздерге. Бул жерде баягы сурооңуздар болуп, бере албай калдым, түшүнбөй калдым десеңиздер же тааныштарыңыздарды катышсын деп ойлосоңуздар, анда ушул шилтеме менен дагы бөлүшүп койсоңуздар болот. Биздин өтүнмөнүн ссылкасын жөнөттүм мен азыр сиздерге. Анан дагы бул экинчи маалыматтык сессиянын ссылкасы. Анда суроолоруңуздар барбы, урматтуу катышуучулар? Суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Бизде дагы 4 мүнөт бар убактыбыз. Сурооңуздар жок болсо бүгүн Уланбек мырза келиңиз. Уланбек мырза кечиресиз, сизде аябай байланыш начар болуп, микрофонду жандырганыңызда бизди мындай баягы радио тартпай калат го, ошондой звук келип бизди аябай эметип атат да. Сурооңузду бизге жазып койсоңуз чаткачы, биз жооп берели. Эч нерсе эмес, Анара же, сизге чоң рахмат келип катышканыңызга. Сурооңуздар жок болсо чыгып кете берсеңиздер болот. Уланбек мырза, сиз чатка жазып коюңуз сурооңузду. Кайсы убакытка чейин мамлекеттик каттоодон өтүү керек? Биздин программа бүткүчөктүк, ошол 7-8 жуманын арасында сиз каттоодон өтүшүңүз керек да. Мен азыр Facebook баракчабыздын шилтемесин дагы жөнөтүп койдум. Ошол жактан сиздер жаңылыктар, маалыматтарды көрүп турсаңыздар болот биздин программа боюнча. Instagramдан дагы көрсөңүздөр болот. Сурооңуздар жок болсо бүгүн келип катышып бергениңиздерге чоң ыраазычылык. Анда ийгилик каалайбыз. Өтүнмөлөрүңүздөр боюнча сурооңуздар болсо мага жазсаңыздар болот. 6-га чейин чалсаңыздар болот. Сурооңуздарга жооп бергенге аракет кылып, ошол 8 августка чейин өтүнмөңүздөрдү тапшырып кетиңиздер, унутпай. Анан баягы буга чейин өтүнмөн мен толук жакшы толтурбай калыптымын дегендер болсо, анда жаңыдан өтүнмөңүздү тапшырып кетсеңиз дагы болот. Инстаграмды дагы жөнөтүп койдум мен. Анда бүгүнкү биздин сессияны бүтүрө берейин э. Чоң рахмат баарыңыздарга. Ийгилик каалайбыз. Саламатта болуңуздар. Рахмат чоң.